Достор, баарыңыздарга ассалам алейкум. Мен деген Уганданын Джинжа деген шаарындамын. Мына бул жактан болсо Нил башталат, Ак Нил. Виктория көлүнөн баштап Египетке чейин уланат. Бүгүн болсо ушул Ак Нилде, Уганда мамлекетинде, именно ушул шаарда эң мындай өнүккөн туризмден бири бул деген рафтинг экен. Ошого азыр деген баштайлы деп атабыз. Айта кетчү нерсе, бул сапарымда чоң өзгөрүү бар. Эми болсо мен жалгыз эмесмин. Мага жакын досум кошулуп кетти. Ал кечээ келди. Ошол өзү жөнүндө кыскача тааныштырып кетсин. Жалпы, ассалам алейкум, Марат Оозунун катталуучулары, Инстаграм, Ютуб, Тикток катталуучулары. Ошо Марат Оосума кечээ күнү келдим. Уганда Энтебе шаарына келип кондук. Кыскасы, неме менен ошо биз дагы Маратка кошулуп, ушул Африка сапарын чогуу аягына чыгып аракет кылып көрөлү деп, Алланын колдоосу менен. Ошол көрүп тургула. Эми дагы форматтарды кичине кичине өзгөрткөнгө аракет кылабыз, жаңы форматтарды киргизип, кызыктуу, может, узунураак блогторду тартып, ха-ха, анан хихилерди дагы кошуп дегендей. Ошол азыр нереальный красивый жерде тамак жеп атабыз. Баарыңарга ушундай жерлерде тамактануу насип кылсын. Менин атым Ырыскелди. Ооба. Жанаракта бул жактарда тетигинде маймылдар жүрөт го дейт. Мына, мына, доске, мына, мына, басар. Уй, уй, базар жок, ухью. Кел, тамак, тамакка кара. Тамак кара, отур, отур. Токтой, мен да тартып алайын. Отур, мына. Мараттын нанын уурдуруп кетти. Ой, ошол нанды алып май жейин деп аттым эле деп кой. Атайын сактап койгон болчумун майга. Мейли, аш болсун. Аш болсун. Баласы экен, кичинекей экен. Кичинекей экен. Ну-ка, караң, карматпайт экен, карматпайт экен. Карматчудай эмес бул. Азыр ошо. Мынакей. Бир туугандарын айтып келбейби? Мен барьястыр. Аш болсун, кетпей эле койбойсуңбу, отура бербейсиңби? Хорошо, хорошо, ата, чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Сенин наныңды эми мен урдуп кетейин эми. Урдур, урдур, мен мондосун жейин. Коркот окшойт. He afraid you. Yeah, Afraid you. Afraid me. Yeah, he run. Saw you and run. Because they come and pick the food for the Oh, yeah. We don't want them to pick the food for them. Oh, he stole our, he stole. Stole? Yeah. Not stole, we, no, it's okay. It's okay. Yeah, it's okay, yes. Yeah. Негизи, туугандар, мен англисчем, мен чит эле окугам, сол бойдон эле калып кеткен. Чит эл. Чит эл. Эстетесиң го чит элди. Эсиңдеби, чит тил? Жок, чит. Кы тил. Жок, кыт тил. О тил. О тил. О тил более менее, бирок биякта о тилде эч ким сүйлөбөйт экен. Чит тил дегенде, мен чит тил неме, переводчигим Марат. Марат семичкедей эле чыгып калыптыр англисчени. Ошол Марат менин переводчигим, Марат менин амир сабым. Бияка десе бияка, тияка десе тияка. Ооба. Ошондой. Буюрса, эми английский сен деле эми үйрөнүп каласың го дейм. Кичине кичинеден болсо деле. Кичине болсо. Ооба. Грин Миринда дейм го. Грин Миринда. No деди, грин миринданы. Жок, есть деди, есть деди. Мына кетти. Чек тартып коелу. Жумуртка. Бул эмне? Бөлкө нан. Варенье, сары май. Кофе, фанта, Марат. Кофе кандай экен? Толтурадай эле муңройдечи. Куюлбу? Дагы бар экен да, ичесиңби? Жок. Азыр баштадыкпы? Азыр биз барып кийинебиз. Эмнеге суктанып кеткен? Мен муну Анан бул вагонго отуруп, биз башталган жерге барабыз. Yeah. So we start. Башталган жерге 15 мүнөттөй убакыт кетет барганга. Dress on the life jackets on and then to make sure which one fits you well and then we'll ride in the van to take us to the starting point. Анан ал жакка барып, кичинекей ананас, суулардан ичип даярданып алабыз. 15 minutes to drive to start the starting point. And then Биз менен кошо сүрөткө тарткан жигит болот жана биздин куткаруучубуз болот. Ал башка бала. With us there, some pineapples and drinking water and some biscuit with us. Okay? So I have the photographer with us and then I have the video guy as well. And also the safety guy will be with us. Yeah. Ошол, баштадык анда эмесе. Рафтинг. Биз баарыбыз даярбыз. Мен даярмын. Сен даяр, мен даяр. So you are welcome in. Мына ушуларды кийип алгыла. Эгерде батпаса, бизде дагы башка бар. Yeah, he signed it. You signed it already? Ah, clever. So we're going Биз to бул жака dress кайра on this. келебизби? Ооба, кайра келебиз рафтингден кийин. Бирок силер баардык оокаттарыңарды машинага салып алсаңар болот. Ал ишеничтүү эле. Yes, after the rafting, because you have your luggage inside, no? Your bags, everything. Кааласаңар, жаныңарга телефонуңарды алып алсаңар болот, анткени суу өтпөгөн чехол Maybe I'll бар. look after it. And we recommend not to Тагыраагы фотографтын жанында We have a болот. Dry bag with us, the dry bag, waterproof, where we can keep your like phones or your wallet, something like that. Will be with one of our best photographer. Ah, okay. Okay? Okay. Cool. So you try this one So around your back. Yeah, like that. Lingano. So the jackets not matter if you don't have to swim always. In the top. Of course. Okay. Okay. The helmet as well. We can try them. Oh, this. So this helmet, not all the time you deal with it. After the rapid, we have come water for a while, so you have time to take her off. Oh, okay. Yeah. Yeah, okay. So you try this one. This. Oh yeah, Yeah, thank you. It fits well. So that's his name. Yes, that's good. You have the jacket, you have the helmets, and we have the paddles already in the car. Ah, okay. So you don't have to carry that for now. Right? Yes. Super one. Cool. This will be for you. The chin. If it's too tight, we have more. Maybe I'll bring one with have the Мына ушундай машина менен кетип баратабыз. Алдыда айдоочу, бул биз менен биздин инструктор, анан артта Йони фотограф. You, what's your name? Ivan. Ivan. Yeah. Oh, Ivan. Yeah, Ivan. You who? You work? Safety guy. Ah, safety guy. Oh, thank you, thank you. Бул биздин куткаруучу экен. Мына ушундай состав менен кетип атабыз азыр. That water wolivuga. Ekisembayo ekyo. Javuga wakole gumu. Onavuga wakola ole bwayenda. Уялып жатасыңбы? Мына, достор, биз келдик. Азыр деген ушул жактан баштайбыз. How are you? I'm fine. You shy? Are you shy? You strong man. Strong. Yeah. Look. Oh, you strong. Yeah. Бул деген кичинекей жардамчылар бул жакта. Менде энергия жок болуп жатат. What you say? Эртең менен эле го, эмне үчүн сенде энергия жок? Loud. I don't have energy. Эмне, уктаган жоксуңбу? Oh, okay. Why? It's morning. It's morning. Why? Жок, ал уктаган. It's morning. You not Жөн sleep? гана күлүп кой. Күлкү бул сага энергия берет. Weekend, weekend. Ah. Oh. Yeah. Just smile. Smile give energy. Yeah. Достор, азыр деген жамгыр башталып атат. Аябай сонун мындай аба ырайы болчудай. Күн деле жок. Аябай сонун. Кудайга шүгүр, сонун. Аха. Okay, we'll stand here for the picture. Stand here. Oh, okay. Кара, брат. Брат, сүрөт. Go, go you too. Yeah, why not? Yeah. Woohoo! Super one. Super, thank you, brother. You're welcome. Yeah. Lero bungira. Что там, брат, ойлор жакшы элеби? Ойлор мощный. Ойлор экстремальныйбы? Вообще коркпой элемин. Коркпой элесиң? А тет жакты карапчы, брат. Ал жакты карасам делечи. Жүрөктү курчутуп келдим да. А, болду. Азыр бул каякта кантип отурушту көрсөтөм. So, I'll show you how you'll be sitting this boat. Eh? Аха. To sit on easier. Борт коңторулса, үстүндө калууга аракет кылган. And then to Бирок дайыма эле кулай бербейбиз. А, And for you, you'll be here. Бул жакта эң сонун, эң мыкты күндөрүңөр өтөт. А, Ал жактан ойлонбогула. All the time, okay? А, окей. Just like in the grade two, to feel it, to Ah. see how we go, А, окей. to feel more confidence. А, окей. Okay? Окей. And we are here to have a nice time, Окей. to have a great time here. Аха. Okay? Yeah, окей. Иншалла. Мына, достор, келдик биз. Эмне дейт да, мага деле айтып койдуң. А. Ала. Жо, баштадык анда. Go on the back. Аркараак дейт. А. Yeah. Yeah. Бисмилла. Давай, братка. Отура бер. Бисмилла. Бас. Go on the back, go on the back. No. Yeah. Ah, more space for you, okay? О, баштадык. О, бисмилла. Let's do it. Ah. So we go to start to there. No, we are not going there. Oh, So let's go. Let's. Oh. Woo! Yeah! Yo! Oh! Yeah! Ah! Ah! Менде тепкей элеминби? Жок, нормально. Йоу! Ah. Whoa! Yeah! Whoa! Oh. Yeah, you can do filming if you want to. Yeah, I'm filming. What is this? Big fish? Yeah, big fish. Whoa, they jump. О, сен кантип отурасың? Мен бел ооруп кеттиби? Иә. Бел ооруп кетти меники. Монтип отуруп да. Кантип? А, ооба. Take a break, take a break, take a break. О. Азыр деген отуруш кичине кыйын болуп атат, жакшы. Көнө албай жатам отурушка, кантип отурушка. О. О. Oh. I need shoot like this maybe. Oh yeah. Ooh. Ooh. Oh. Карачы, брат, кандай гана кооз. О! Стоп! Okay, so So, for now, you can go for a swim. Swim? Yeah. We swim? Yeah, like. Oh! Сүз дейт. Секир дейт. Jump? Practice make perfect. Yeah. Me too? Yeah. You too? Yeah, why not? Азыр деген секиргиле дейт. Көрөлү, секир анда. Yeah! Hey! Fresh river. Fresh one. Yeah! Жок, кандай экен? Нил. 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 Буу болуп калды. Ичинен буу болуп калды. А, ичиненби? Азыр анда алып коюш керек экен. Okay, I'm going to. We should No, stay there. Stay here. Ah, okay. Stay more that side. Ah, okay. I'm going to change this boat. Ah, okay. This for you. Ah, okay. Put here. Okay. Кайф, э? Кооз экен, э? Могун деген аз кандай кылсаң, чөнтөк барбы сенде? Бар, бирок неме экен да. Тигинде бар да. Сен аркы спасательде бар. Азыр барайынчы анда. Брат, can you stay, please? Yeah, this cameras. Okay. For safe. The camera. Yeah, okay. You remind me. Yeah. New. Ha. Ha, сага барам, брат. Жаным. Бул азыр деген эми биздин 4-5 саатыбыздын башталышы деп кой. 5 минутасы деп эле жатам, брат, оюңду айтчы. Ой, мындай кандай десем, жанагы сөз жок деген момент бар го, ошондой экен да вообще. Могу түшүп атасың, айланадагы пейзаж. Дикий. Вообще кайф. Ай. Баштадык. Йо, бисмилла. Бисмилла. We go to straight. Ah. Айтпа, брат. Май. Э, брат, сен байкадыңбы, мындай жана бирек балыктар секиргенин байкадыңбы? Балык беле, бир нерсе секирди да. Чоң. Ооба, чоң. Айтпа. Таптыр, э? Иә. Таптыр дейм, жакшы жерден. We go to this waves? Oh, it's crazy. Looks crazy. Эмне экенин айтып мага да. Брат, тетиги жана тетиги чоң жана толкундарга баратабызбы дедим. Ооба дейт. Карачы, тетиги толкундарды, брат. А, брат, тетиги жана өрдөктү көрдүм окшойт анда, чоңураагын. Мындай сууга кирип балык кармаган кетти окшойт анда. О! А, окей. Өзүң жерди карап туруптар. Ооба. Брат, азыр дегенче жана колуңду көтөрүп жана күл дейт. Эй, тигил жанагы жана тетине сүрөчү. Эй! Yeah! Эй! Эй! Вау! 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 Nice! Yeah! Oh! Straight! Straight! Okay, stop. How was it? Very good, very good. Yeah, very. Кандай дейт? So we still have more like roads. Yeah. Okay. So we start with the easy, easy, and then later on will be grade 5 Ah, okay. and grade 4 and grade 3. Okay. Yeah. Азыр деген жанагы мындай мына кичинекей жана волналардан баштап атабыз дейт. Андан кийин чоң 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 болуп кете берет дейт. Беш чоң волна дейби, беш волна дейби, ошондой дейт. Я, и о, мен жана ошону байкадым окшойт, мындай чоңураагынча. Жок болуп кетти, карасаң, брат. А, значит, ошону байкап турмун, брат. И чымчыктар, ой, чымчыктар деймби, өрдөктөр. Стоп here, окей. Караңыздарчы. Ырыс, кандай ощущение болуп атат? Вообще мощно. Жагып жатабы? Жомок жүзүнө. Айтпа. Түш. Түш. 2 күн мурун Бишкекте эле. Достор, баарыңыздарга ассалам алейкум. Мен Африканын эң чоң, дүйнөдө болсо үчүнчү орунда турган Виктория көлүнө жетип келдим. Бул жака жетип келишимдин бирден бир себеби бул, албетте, Гештальттын ушул турган велосипеди. Мароккодон баштаган болчумун, биринчи 3900 километр жүрүп келиптирмин. Албетте, сапаты боюнча эч кандай сөз жок, сапатына мен өзүм кепилдик берем. Жолдо келатканда деле көптөгөн туристтер сурап жатты ушул велосипед боюнча. Эгерде Гештальтка кайрылсаңыздар, сөзсүз түрдө покрышкасын деле алмаштырып берет. Анткени дегенде покрышка бул сөзсүз түрдө бул маанилүүлүк. Анткени дегенде эгерде сиздер шаар ичинде жүрсөңүздөр, албетте, жөнөкөй гана покрышка жетиштүү. Ал эми тоолорго, ошондой эле жаратылыштарга, алыс жолдорго, жаман жолдорго чыгам десеңиздер, ушундай антипрокольный покрышка деле салып берет. Эгерде менин атымдан кайрылсаңыздар, 10% скидка кылып берет. Бул велосипед евростандарт. Бишкекте, Алматыда, Москвада, баардык жакта точкалары бар. Эгерде Кыргызстандан сиздер заказ берсеңиздер, баардык жагына жеткирүү берүү кызматы деле бар. Баарыңыздарга чоң рахмат көргөнүңүздөр үчүн деп койду. Мындай эмоцияларды негизи жана көп эле айтып коет го, чет мамлекетти кыдыргандар, кыдыргыла, жаш кезде андай мындай деп. Көрсө, мындай ушундай ощущенияларды жеткизе албай эле сүйлөй беришет экен да. Барып көргөндөн кийин билет экенсиң, ощущение вообще эми элестетсең, Африкада Нил дарыясында рафтингде уруп, күчүк адамдар түшүнө кирбек эмес. Айтпа, кошалык деп калды. О! Ух, ё, мо волналарды, ё, жана мынчалык. Ой! Ух! Воу! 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 Ай! Акырын деп эле. Ё, мону кара бир. Ой! Ай! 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 Не болду, брат? Нормально? Yeah, okay. Thank you. Yeah. А, окей. Брат, сеники кана? Колдон түшүп кетти. Тайып кеттиби? Жокпу? Эле алып койдук. А. Алып коюп турган болду. This best feelings. Best feelings, yes. I love it. Wow. Тарттым, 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 брат, азыркыларын баарын. So nice. Кийинки кулаганда бир алдына отуруп көрөйүн деп. Давай, давай, хорошо, брат, хорошо. Давай, давай. Ооба, хорошо, брат, алдына өт, өт, бир көрчү. Как раз кулаганың кадр болот кийинкилеринде. Кыйкырып, кыйкырып, брат, жана мындай эмоцияларыңды айтып тура бер, брат, э. Здесь? О! Здесь кондор? Вау! Е, брат, тетиги кара. Камера көрбөйсүң. Азыр мен кулайм да, брат. Сүрөт, сүрөт. Yeah! Woo! Yeah! Wow! Okay. Yeah! Wow! Алдына өтө аласыңбы? Yeah. I filmed it. You did it? Yeah, I did it. This will be great, great YouTube video. Ак экен, бирок моюнга алыш керек. Алыш керек, алыш керек, брат. Чын, Алдынан. Чындыгында эле крутой экен, брат. Крутой экен. Бирок өзү билбейт да, же билеби? Баары бир болуш керек ага. More? Oh, Сен биякта. Yeah. Биягында эмес. А, о. Сага кайсы жака удобный өзү? Любой. А, любойбу? Оң жака көрүп калыптырмын. А, давай анда оң жака өт да. Мен да азыр сол жак жаман көрүнүп атам. New rafting. Yeah, take a break. Oh, ah, okay. Can move the helmet. This? Ah, okay. No waves? No waves now. А, Later waves. Эгерде башындан чечкиң келип атса, чечип тура бер дейт. Покабы? Э. Кийип. А. Бош кылып алгам мен. А, бош кыла алдың беле? А. О. Башкача экен биякта. Э, мындай ары бери мындай баш Тетиги домикте мощный. Эй. Odinga abali bali babiri babiri. Mama ni Ali Kapo. Mama, hapana toka hii ni Kapo. Eh. Mandela yaba ni Grace. Бул, брат, Биздин спасатель. Спасатель. Very good. Yeah. Oh, Superman. Superman. Yeah, Superman. Yeah. Көздөр суктанган жетишпей кетип атат го. Кандай? Көздөрүм суктанганга жетишпей кетип атат. Оо, жетишпей Биякты калган. карасаң, биякты карасаң. Tujye mu kirekire. Linda abatababera kwawe. Abo. Толкундарда кандай болуп атат, брат? Жетишип атасың бир нерсе караганда. Толкундарда мен только немени карап атам. Эмне эле? Кайф, адреналин. Аа. Айланам карабай. Oh, we start, yes? Yeah. Биздин крутой фотограф. Аа. Өтө крутой. Аа. Голливудтагылар көрүп калса, алып кетет го дейм. Алып кетет, алып кетет. Реально. Түшүнгөм, рафтинг кайф болот депчи. Э. Бирок мынчалык экенин вообще ойлогон жокмун. О, мен деле, брат, мен ойлогом да, жөн эле жанагы ролик тартып коеюн деп. Yo, very nice, brother. Thank you. Могу балдалар карачы, жаман майда майда экен, э. О. Ооба. Тетиги. Stop. Стоп. That's a duck. Ducks? Yeah. Ducks fly? Yeah, duck fly. Yeah, Is this duck? Yeah, for the river. Whoa! River duck. How you don't know? You call it the cormorant. Cormorant? Yeah, those ones. Oh. Yeah. Э, брат, өрдөктөр учабы негизи? Жок, биздин өрдөктөрчү, жапайы эмес. Э, мен байкаган эмесминби? Э, могул жак айта бер. What they doing? Fishing? Yeah, those ones, they are doing fishing. Ah. And they are planting some maize there. Oh. That's why they are cleaning the place. Oh. Yeah. Булар деген балык кармайт экен. Анан бул жакты тазалайт экен. Анан бир эки дейм да, мына өсүмдүктөр да бар экен. Акуна матата есть просто? Yeah, Hakuna Matata. Yeah. Look, look. Акуна матата есть. Акуна матата деген билесиңби, брат, сен? Э? Жок. Be around. Very, very beautiful, brother. Акуна матата деген бул жанагындай сөз да. Баары жакшы деген. Баары жакшы. Ооба. Баары жакшы. Ошондой деген маани да. Баары ништяк. Ооба, баары ништяк деген. Акуна матата деген. Көп нерсени деле мындай ойлонушпайт экен да, брат, бул жакталарчы. Ошон үчүн мындай иштеринде мындай тынчтык бар да. Элдердечи. Ооба да. Ошол сөз акуна матата да. Негизи жашооң акуна матата болуш керек экен да. Ооба. Өзүнө кайф болот экен. Ооба да. Менин ушул камерамдын заряды өчүп калды. Азыр деген ошол жака баратабыз. Ошол жака дегенде, точнее, биздин машинага барып туруп, powerbank алып келебиз. 5 мүнөтталык эле жол. Кичине кубаттап туруп, анан кайра төртүнчү, бешинчи толкундарга кетебиз буюрса. Бул биздин куткаруучу. Бул жакта эс алып жүрүшөт. Бул жакта азыр эле сурадым, адамдар өтөбү, өтүп кетишеби бул жакта десем, айтат, адамдын өлүшү бул жакта кыйын дейт да. Өлүш үчүн адам өзү мындай сам аракет кылыш керек экен. Жакети жок, анан инструктордун сөзүн укпай, мен бул жака деп жана кетип калгандар, ошо таштарга тийип, ошо опасный жактарга барып алса, адамдар өтүп кетет экен. Бирок эгерде инструктордун сөзүн уксаңыз башында, эч нерсе деле болбойт деди. Анан эгерде сүзгөндү билбесеңиз, бул аябай кооптуу дейт. Кичине болсо деле сүзгөндү билишиңиз керек дейт. Powerbankыбызды алдык. Powerbankты биздин камераны кичине толтуруп алып туруп, анан кайра дагы толкундарга кетебиз буюрса. Бул камерасыз эч нерсе жок болуп калат. Жөн гана аягында сөз менен айтышка туура келип калат. Андай эмес, биз деген ошол убактагы кандай учурлар өтүп жатат, кандай бизде ошол убактагы эмоциялар болуп жатат, ошону дагы толук түрдө көрсөтүп бергенге аракет кылып жатабыз. Сөзсүз түрдө колдоп кетиңиздер, лайктан аябай, себеби дегенде сиздердин ар бир колдооңуздар бизге дайыма күч кубат берип турат. Бизди дагы канчалык көп колдоолор болсо, эми ошончо бизди башка адамдар көрүүгө учур болот десем болот. Ошон үчүн азыркыга чейин колдоп жаткан баардык көрүүчүлөргө ыраазымын, баардыгыңыздарга рахмат. Ошону айтмакчымын. Азыр болсо бул жакты бир көрсөтүп кетейин. Бул жигит 27 жашта экен. Бул жумушта иштеп жатканына 7 жыл болуптур. Hey. Ah, unaona niko na hii akataka na mimi kibuka. Башынан отургандан бери кулай эле экен. Үстү кургак жүрөт. Тигил жака биздин фотограф кетти. So now we are going to level four. Oh, The next level 4? Four. Oh, Yeah. Very big from 5 or 10? No, we have 10, but we have six, but we don't do that. Oh, okay. So maximum five. Okay. This number 4. Number four. Okay. So up there we've been doing one and two and three. Okay. Yeah. So now we are, Three times? Huh? Three times? This side there was a three level three. Ah, okay. Yeah, and then two one. Okay. Now four. Okay. After this is going to become water, and then we go to another grade 4 and then five the last. Oh, okay. So those one, the one is further, they are more each other closer. Ah, Not be piling too much. oh, okay. Yeah. We flip? Flip? Yeah. Okay. Like upside down. Okay. Аны барганда тигиндей. Jump? No, not now. Ah, not now? We check the jackets. Ah, okay. So this is tight enough? Yeah. The camera? Enough, enough. Yeah, enough. It's very good. Доске. Hey. Барганда тигинден электронный варианттарын куруп алып фотодун. Oo. Mama, kume wo. Nenda wo. Азыр деген жана төрткө кетип атабыз бештен. Койчу. Ооба. 5 менен бүтөт, андан кийин жана эс алабыз дедиби, ошондой деди. Андан кийин болсо дагы кетебиз дейт. Азыр төрт, андан кийин беш. Photographer there. Yeah. Yeah. Woo! Вау! Эй, эй! Эй! So, so tired. My friends, okay? Yeah. Are you okay? Yeah. That's grade 3. Yeah. But there's a many 5 grade 3. Oh, this is number 4? This one? Yeah. Number 3. 3? Yeah. And 4 and 5. Yeah. 4, sorry, this is 4. There are many. Yeah. Oh, yeah. Remaining 5. Number 5 is big. Yes. Big sand. Yes, big. Oh, okay. Oh, okay. Are you okay? Yes. Okay. You should take this. Негизи кандай десем, бул эс алуу эми чындыгында эле бардыгына эмес экен. Азыр эле сездим десем болот. Азыркы чоң могу чоң толкунданчы, анткени дегенде коркуп кетсең, аябай элечи сен үчүн аябай эле мындай зыян болчудай эле да. Brother, where I should? Мен деген азыр деген Hey, what I should stay here? Side. Just swim over this side. But here is No. Just swim. Just swim. No, don't touch. Where? Don't touch. Let us now swim this side. This side? Yeah. The rocks there. Is okay? Fine, but Yeah. Ah, my camera өчүп калды. I should go? I should go? Ah. Good feelings. Yeah. It's my first time. Yeah. Коркпогондор үчүн бул деген, бул эс алуу сөзсүз түрдө көрүш керек экен бул сезимдерди. Ооба, тигине мен Ырыскелди чыкты тиги корабльга дейм да, сиздин кайыкка. Жакын адамың болсо, мындай толкундарда бир эки мындай чочуп кетет экенсиң. Чын айтсам, коркуп кеттим тиги досум үчүнчү. This deep? Yes, so Very deep. deep, like a 50 feet. 50? Ооба. 50 метр экен чуңкурлугу. 50 meters. Yes. 15 or 50? 50 feet, but that is now like 5 meters. Oh. He chilling. Yeah, he chill. Chill guy. Using local. Oh. Nuko gumire ntengwara. Okay, I'm alright. Э, брат, чочуп кеттим да кой, мен монда жүрөсүң сени. Колду көтөрүп монда жүрөсүң. Ой, ё, чочуп кеттим да кой, ё, менчи. Колду көтөрүп атат да. Э, билбейм, что-то мен кыйналып кеттиби деп. Жок. Эми кичине кыйналдым. Суу эки жака кирип. Вот отурасыңбы алдыга? А, о. О. Йо. О. Мен жестко болдум. Ну-ка, айтчы, брат. Короче деген, жанагы лодкада ыргыткандан кийин жанагы волна как будто монтип, жаңы эле монтип дем алайын деп атсам, дем жетпей атат. Дем алайын деп атсам, экинчи волна кайра эптеп дем алайын деп, үчүнчү волна. О, менде да ошондой болду да, ё. Адам монтип деп эле. О, мен ошентип, анан сени карагам, сен монтип атасың. Ой, ё деп мындай бир чочуп кеттим. Анан карасам жаның баратат экен анан. Ух деп туруп. А, ладно, кеттим. А, relax. Relax, relax time. Oh, relax time. Okay. We need this. Wow. Релакс керек. Жесткий волна экен, бирок. Мен жесткий. Бул төртүнчүсү, брат. Андан кийин беш, алты, жетисилер бар. Өлүп калбайбыз. Я, астафыралла. Жакшы ниет кылалы дагы. Жетиден өтөбүз буюрса. Бирок могу биринчисинен кийин эркекче ощущение, мындай сдаваться этем дегендейчи болду деген ощущение, бирок до конца барыш керек. Көрүш керек. Бирок мол жесткий эле болду, бирок чын айтсамчы. Эркекче могу төртүнчүсүнө слишком жесткий. Мына жакта да канчасы бар. Вообще жестко, туугандар. Эркекче. Бирок мындай жанагыларга эмес экен, мындай баарына эмес экен бул эс алуу. Жок, баарына эмес, баарына эмес. Баарына эмес экен. Мынтип калкып жүрө берсең, баарына. Баарына, ооба, анда баарына. Явно. Ооба. Ооба. Пожалуйста. Ооба. Жок, баарына мындай где-то үчкө чейин го дейм, мындай, үчүнчү толкунга чейин. Ооба. Андан кийин болсо уже кыйыныраак болуп калат экен. Ооба. Азыр айлана чөйрө аябай тыптынч болуп калды. Суу деле акпагандай эле болупчу. Бул жерде бирок эң крутой тетиги фотограф эле экен. Ушундай тыптынч, эс алуу убакыты болуп калды. Мына айлана чөйрө тынч, жапжашыл, аябай суктанаарлык кооздук. Тиги жакта өрдөк, балык кармап жүрөт, жан багып жүрөт. Дагы эмне болду, Мурат? Жана тигил жаныңа келдиби? Нарыгыраак туруп, короче, башка кой мага. Нормально, нормально, переводите болду деп. Мен «Где my friend?» дейм го. Мен сени көрбөй калдым да, жанагы дагы эле чыга элек го деп ойлоп кеттим. Жанагы айланада жоксуң. Okay, we go, please. Yeah, we go. Го дедим го. Касканы, ой, кас. Давно чыгып кеткендир го. Ооба, чыгып кеттим, брат. Жарас экенсиң. Мени таштап кеттиң. Иә. Тынч экен. Могу өрдөк, карачы. Камераны өчүрөйүн. Достор, бул рафтинг Африкада номер бир дейт. Эмне үчүн дегенде, башка өлкөлөрдөн келип, ушул жактан, мындай айтсам, сабак алып кетишет экен. Ушул жактан үйрөнүп, мындай өздөрүнүн дагы жөндөмдүүлүгүн арттырып кетишет экен ушул жактардан. Анан экинчиден болсо, бул жакта суу көп дейт, суу калың дейт, суу терең дейт ещечу. Анан бул жактын жанагы волналары дагы мындай жакшы дейт. Ошон үчүн Африкада бул эң жакшы, номер бир экен да ушул жактагы. Дүйнө жүзү. Ооба, рафтинг дүйнө жүзү боюнча. Brother, where is best rafting in the world? New Zealand. Huh? New Zealand? New Zealand, I think. Oh. Yeah, New Zealand. Why? Because they are big, like they have like number 9 there. Oh. Yeah. Oh. And second? Canada. Canada. Yeah. Oh, Canada too? Yeah. Oh. Here, Jinja in top 5. Jinja here, top 5. Top 5. Top 5. Yeah. Биринчи орунда, биздин инструктор айтышы боюнча, Жаңы Зеландия экен биринчи орунда. Волналар ал жактыкы аябай чоң дейт. Анан экинчисине сурасам, Канада дейт. Анан бул жак болсо ошо дүйнөнүн эң жакшы рафтингтеринин бештигине кирип калат экен. Биздин бактыбыз бар экен, ушул жакты билип калганыбыз үчүн ушул жака келип, ушул жакта ушундай эс алууну өткөрүп жатканыбыз үчүн насип калыптыр эми. Брат, өткөндө келгенде биринчи адамдар жок деген болчу, андан кийин болсо сага чалып калдым го, билесиңби? Экөөбүз баралы дедиң эле го. Анан ошондо мен отказ берген болчумун ошол биздин инструкторго, досум менен барам деп. Анан досум келип, анан ушул жака чогуу келип отурабыз азыр эс алып экөөбүздүн. Короче дегенде, Уганда дегенде, ютубтан обзорду көргөндө эле сразу эле рафтинг чыкты да. Биринчи рафтинг чыктыбы? Мм. Анан рафтингди көрүп туруп, анан анда Марат менен барганда ушул жака баралы деп койгом да. Анан экөөбүз сүйлөшүп аттык, мен ошол жака баратам дейсиң го сен. Ооба, мен кетейин деп аткам да уже чи. Токто дедим мен сразу эле. Ооба. Мен сага айттым го, чал, брат, бүгүн мен жана телефонумду ала албайм дедим го. Жакшы деп калдым. Ооба, жакшы, мен жана сүйлөшүп калыптыр элем. Карабайсыңбы, бул дагы бир өзүнчө эле керемет так. Кудайга шүгүр. Алхамдулилла. Ошол күндөр. Кандай звукту? Ооба. Brother, is this 4? No, that's a 6. No, this 6? Yeah, that's 6. We're going to walk around first. Ah. You have a look Oh. first, and then we eat something, and then we take those two rapids. Oh, we no go to 6, yes? No. No. Yeah. This crazy. Very crazy. I can't take you guys there. Oh, okay. Oh, okay. Короче, алдыбыздагы үн чыгып аткан бул 6 экен. Номер 6 экен. Биз аны деген жөн эле карап өтүп кетебиз дейт. А то үнү болсо водопадтай эле го мындай. Ниагара, Виктория водопадындай эле го. Азыр деген алдыбызда аябай катуу үн чыгып атат. Анан ушул биздин толкундарбы десек, жок, бул 6-номердеги толкун экен. Биз деген 5ке чейин эле барабыз. Алдыбызда болсо 6 экен. Ал эмне үчүн ал жака барбайбыз десек, ал жак деген Желание жок. Желание деле жок, үнүн угуп элечи. Анан ал деген эми коркунучтуу экен да. Ооба, биз жана 3төн эле аябай кыйналдык. Анан алдыга 6 мындан эле катуу экен. Бул кайфтын оплатасы экен да, короче, кыйналган. Ооба, кыйналган. Короче, кыйналып туруп биз акча беребиз, э? Жок. Кайфовый деди да ошонун баарынын. Именно оплата жанагы момент экен да, именно чыга албай аткан момент. Ошолбу? Калган полный кайф ошол эле момент. Ооба. Тумшук өлөйүн. Ооба. Аны өчүрүп турайын. Брат, абайлайсың, э? Оны кара. Кайсын? Why? Yeah. Кармайт окшойт. Жок, тиги жанагы кескелдиктерге учуп барды окшойт. This 6? Why, yeah, brother. Достор, азыр мен ушул жерден сүйлөп алайын, анткени дегенде ал жакта эч нерсе угулбай калат. Азыр деген бул алдыбызда турган толкундар бул деген 6-толкундар. Биз мындан эмне дейсиң, брат? Бул биздин жанакы өткөн 3 3. Ооба. Баяктан Болду? Тияк 6 полный, короче. Бул 6 экен, бул жака деген бизди профессиональный подготовка. Кой деди да, мындай десемчи. А, жүр. Брат, могу калтырып эле койбойсуң дептир. Тактап кой да. Достор, бул 6-шы уровеньдеги толкундар экен, мынакей. Ах, ё. Ван, чечип коеюн, анткени кичине эс алайлы. Чечип коесуңбу? Чечиш керек. Ооба. Жок, азыр эс алууда. Анда эле. Ооба. Кара, брат. Вот он. Калат экенбиз. А. Алтынчыга мына келип калдык. Wow, this crazy. This six. So this grade 5 and behind that is grade 6. This. So this one's known as the overtime. Oh. So you see, we can't run here. You see there water, like we're turning, like washing machine. Oh. So we are not going to run over there. We are just going to run this side. Is this for? No, this is the 5. This is grade 5, and behind the island there's grade 6. Oh, six. Yeah. This how much? This is the grade 5. Oh, Yeah. five. Yeah, 5. This is 5. Oh, Yeah. five. Yeah. This five. Yeah, this is 5. Oh. So like 20 years back, we used to lap here, or we used to pass here. Oh. But water was low by then. But nowadays water is much, Oh. too much. This not good for rafting, yes? Yeah, not good. Yeah, not So good for. we normally don't go there. Ah. Yeah, so all the rafters, we walk all this side and we run the good one down. And we're also going to run down there. Yeah, so here we just take the pics and we are with the background. So we just go there and I take you with the background of the waterfall. You some photo here. Yeah, Okay. Достор, мен бир жолу айтып кетейин. Дагы бул азыр айткандарымдын себеби эмне? Бул болсо, мындай айтсам, рафтингге аябай мындай айтсам болбойт деди. Бул жак себеби дегенде өзүңүздөр байкап тургандай эле карасаңыздар, аябай жапыз таштар көрүнүп турат. Бул деген жана рафтингге аябай опасный дейт. Анан бул эмес, тигил жактар болсо чуңкур экен. Ошон үчүн ал жактар алтынчы уровеньдеги экен. Бул муну айтты, бул 5 дейт, бирок деген бул жак мүмкүн эмес дейт. Тигил жакта 6 экен. Азыр деген сүрөткө түшүп атабыз. Страшный экен, э? Страшно экен. Короче, түшүндүң да бул жакты? Короче, мол деген болбойт экен. Болбойт экен. Себеби дегенде карасаң жапыз экен. Уруласың. Таштар, жаңы таштар көрүнүп турат. А тигил жактар алты экен. Ую, страшно бир балык экен десең. Балык экенби же өрдөкпү? Мощный балык экен деп кой. Анан. Ошол бул жактар мүмкүн эмес экен, тигил жактар алты экен. Азыр алты деле страшный карай. Ооба. Бетин карасаң? Ооба. Ошого бул жактарда мындай айланып өтөт экен да. Достор, жана power bank менен заряддаган камерам деле жарабай калды. Анткени дегенде, power banktын заряды аябай аз болгондуктан, эч нерсе деле бербептир. Ошон үчүн жакшы бул жактарда тартылган жок. Таптакыр эле. Ошол деген рафтингдин аягы болуп атат. Биз деген жана ушул жактан өттүк. Мунун деген еще бул жагынан төртүнчү менен бешинчи аябай жакын эле экен. Төртүнчү болсо кичине мындай толкундар болсо, бешинчиси болсо кичине мындай чоң эле толкундар экен. Ошол жактан биз деген бир биздин мындай, аты эмне эле мондайдын? Весла. Ооба, жана ошол веслону деле жоготуп алдык. Бирөөнү аябай издешти. Я. Аракет кылышты, аябай издешти, бирок табылган жок. Эми деген аны, чын жүрөгүбүздөн деле акчасын берип кое беребиз. Анткени дегенде аябай сонун эс алдык десек болот бул жакта. Келечекте дагы бир жолу, дагы бир жолу эмес, эми, колдон келишинче көбүрөөк көрө турган эле эс алуу экен. Аябай жакты. Ырыскелди, сен өзүң жанагың айтып кой да. Впечатлениеңди. Так, впечатление өтө сонун. Төрт беш жанагындай волналарды өттүк. Негизи үчүнчүсүндө аябай катуу болду. Үчүнчүсү? Үчүнчүсү. Үчүнчүсү, ооба. Нежданный. Катуу болду. А так сонун экен. Нил дарыясында топ 5, рафтингдин топ 5 дарыяларына кирет экен. Эң мыктыларына. Ооба. Эмоция сөз менен жеткизе албайбыз. Өтө сонун. Ооба, аябай сонун болду. Достор, биздин Нил дарыясынын башталышындагы Ак Нилдеги биздин рафтинг өзүнүн соңуна келип чыкты. Аябай, мындай айтсам, биринчи жолу көрүп жаткандыктан, ушунчалык мындай биз алган эмоциялар андан ары мындай күчөтүлдү. Ошонусу менен деле бизге аябай жакты десек болот. Анан ушунчалык адреналин, ушунчалык эмоциялар, норадреналин, айтор, баардык, мындай айтсам, эмоциялар бул жакта чыгарылат экен. Коркунуч да чыгат, сүйүнүч дагы ошондой эле. Мындай айтсам, спектр эмоций да. Мындайчы, ошол бир мүнөттө өтсөң эле, дагы башка эмоция, андан кийин башка, дагы башка. Андан кийин тынч жерге келесиң, ал жерде тыптынч болот, баардыгы тынч, жаратылышты көрөсүң, ошону менен суктанасың. Ал дагы бир өзүнчө эмоция, ал да бир керемет. Аягында ушуну айткым келип жатат. Эми бул деген эми чындыгында эле баардык адамдар көрүштү каалайсың, албетте, мунучу. Бирок деген эми мындай кандайдыр бир, эгерде мындай паникага жакыныраак болсоңуздар, бул деген сиздер үчүн эмес экен. Себеби дегенде, бул жакта кичине мындай өзүңдүн дагы ошол толкундарда өзүңдүн эмоцияңды мындай башкарышты деле билиш керек экен. Аябай коркуп кетсең деле, аябай чочуп кетсең, паника калтырсаң, бул деген кичине кооптуу деле болбойт, анткени дегенде жаныңда адамдар жүрөт. Бирок эми коркунучу бар экен анда делечи. Вот ошол, көргөнүңүздөр үчүн баарыңыздарга чоң рахмат. Лайктан басыңыздар, оюңуздарды жазып кетиңиздер.